Кумтөр алтын кенинен 150 000 доллардан 200 000 доллар маян алышкан 13 кыргызстандыктын ысымы табылды. Багыт KG маалымат агенттигине 2010 жылдагы мамлекеттик төңкөрүштөн кийин алгач убактылуу өкмөттүн турайымы Роза Отунбаева, андан кийин президент Алмаз Атамбаев жана ал дайындаган мураскери президент Сооронбай Жээнбеков Кумтөр алтын кенин иштеткен Сентара Gold Inc чет элдик компаниясына Кыргызстан тараптан өкүл болуп дайындалган жана 150-200 000 доллардан маяны алышкан кыргыздардын ысымдары тийген. Ушул жогоруда аты аталган 3 президенттин каалоосу менен Кумтөрдөн 150-200 000 доллар маяна же ооз басырыга алышып, 11 жылдан бери кыргыз алтынын чет элдиктерди талап тоноосуна көз жумуп келе жаткан төмөндөгү баатырларга назар салыңыздар. Ибраев Карбек Эмилжанович 2010 жылдын 19 августунан 2014 жылдын 8 майына чейин 200 000 доллардан маяна алып келген. Муралиев Амангелди Мурсадыкович 2010 жылдын 19 августунан 2014 жылдын 8 майына чейин 200 000 доллардан маяна алып келген. Ниязбек Алдашев 2011 жылдын 23 июнунан 2012 жылдын 22 июнуна чейин 200 000 доллардан маяна алып келген. Шакиров Кылычбек Абидинович 2013 жылдын 31 июлунан 2016 жылдын 17 майына чейин 200 000 доллардан маяна алып келген. Садыров Калинур Алымбекович 2014 жылдын 8 майынан 2016 жылдын 10 мартына чейин 200 000 доллардан маяна алып келген. Орозбаев Эмилбек Мусинович 2014 жылдын 8 майынан 2016 жылдын 10 мартына чейин 200 000 доллардан маяна алып келген. Сагынов Бектур Өскөнбаевич 2016 жылдын 10 мартынан 2019 жылдын 1 майына чейин 200 000 доллардан маяна алып келген. Куатов Эдуард Жумакадырович 2016 жылдын 10 мартынан 2019 жылдын 1 майына чейин 200 000 доллардан маяна алып келген. Кыштобаев Нурлан Жумабекович 2016 жылдын 17 майдан 2018 жылдын 1 майына чейин 200 000 доллардан маяна алып турган. Өскөнбаев Аскар Куанчбекович 2018 жылдын 1 майынан 2020 жылдын 4 декабрына чейин 200 000 доллардан маяна алып келген. Касенов Дүшөналы Рахимович 2010 жылдын 1 майынан баштап бүгүнкү күнгө чейин 200 000 доллардан маяна алып келет. Көбөнбаев Максат Шайлобекович 2019 жылдын 1 майынан азыркы күнгө чейин 200 000 доллардан маяна алып келет. Тенгиз уулу Бөлтүрөк 2019 жылдын 1 майынан азыркы күнгө чейин 200 000 доллардан маяна алып келет. Жогоруда аты аталган баатырлар 2010 жылдан кийинки кыргыз президенттери менен премьер-министрлеринин кызыкчылыктарын көздөгөн жана алардын сүрөмөсү жөлөп таяшы менен ушундай кызматтарга жана маяналарга жетишкен. Кумтөр алтын кениндеги булактары сайтка маалымдагандай маяналарга туйтунган жалпысынан 50-дөн ашык кыргыз жарандарынын ысымдарын берүүгө убада кылышты. Булак Кыргыз Today KG. Абдулла Эгембердиев. Айтышпадым, чоң гана ой бөлүшүп жатам. Мен ишенген садыр түрмөдө калып кетиптир. Кеп башынан болсун. Куем болгонуна 3 күн болбой туруп, Кумтөрдө алтын калбаптыр. Эми кайтаруунун кажети жок деди. Момбеков 400 тонна алтындын запасы бар экен деп келди. Өлкө парламенттик, президенттик бойдон калат. Мен демократия улукту сактайм деди. Азыр эмне болуп жатат? Кытайдын карызын жетим тону сүрүп сатып эле кутулсак окшойт деди. Бир Кумтөр аз беле бирөөгө сүрүп саткыдай. Апрелден баштап электр энергиясын арзандатабыз деди. Энергетика жаатындагылар кече жакында электр жарыгын кымбаттатпасак, өлкөнүн энергетика тармагында кризис болот деп чыкты. Москвага барып жер үйдү белеке берип келди. 2016 жылы ушундай кетсе, жер үй Кумтөрдүн кейпин кет деп башкача түш жоруган беле. Ташкентке барып Орто Токой, Кемпир абат суу сактагычтарын белеке берип келди. Ал жерлер садырдын атасынан, садырга мураска калган жерлер беле. Дагы тизмектей берейин бе? Айланайындар, маңкурт болбогулачы, жакшылыктын төрүндө жүрчүлөр, бир аз ойлонгулачы.
Чегарадағы ел Камчыбек Ташиевке наразы болуда. Чегарада жашаган тургундар Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиевтин Өзбекстан менен алмашкан жерлерине наразы болуда. Бул тууралуу алар интернет аркылуу кайрылуу жасашкан. Алар УКМКнын жетекчиси эл менен жерине келип сүйлөшүшү деп кайрылуу жасап, суу болбосо өз аймагында жашоо кыйын экенин айтышкан. Сен мурда жер саткандардан өтүп, жер сатуу менен чемпион болдуң. Биз жерибизди эч качан бербейбиз. Шаркансай каналынан 50 метр эмес, 50 сантиметрда өткөрбөйбүз. Акырына чейин турабыз. Жерибизди сатты, эми элибизди сатсын деген тургундардын бири. Ошондой эле өкмөттүн өкүлдөрү эл менен жолукпай жашыруун келип кетип жатканын айтышты. Булак репортер Кейже. Шамил Жалилов. Чими парламенттин бири Дастан Бекешев деген киргиз депутаты бар. Былтыр пандемия учурунда эч жеринен үн чыкпай жоголду эле жетип. Быйыл болсо президентте саламаттыгы сактоо министрлиги сындап, какшыктап, балекетти статья жазыптыр. Ушул сөзүнө жараша вирустун жапа чеккен элге бир пайдасы тийген болсун ий дейт элек. Качан болсо капталдан чыккан чыйкын. Дастан Далабаевич, биздин жетекчилер элди баледен сактап калалы деп, жаны төрт чарчы болуп жатат. Эгерде колуңуздан эч нерсе келбесе жок деген де оозуңузду жаап отуруңуз, элди ичинен эритпей. Кыргыздын башчылары тапкан дарысы эли жакпаса кетиңиз Казакстанга. Эмне кыласыз? Сүйбөгөнгө сүйкөлүп. Сизди да эч ким деле жактырбайт. Калп эле элдин кыжырын кайнатып, көпчүлүктүн назарына чыга бербеңиз. Сизге окшоп тетири сийгендерибиз ансыз да толтура деп жазат ал өзүнүн Facebook баракчасына. Биздин президент, мен ишенем, 2017 жылы жаны бейиштен болсун. Маркум Эмил Шүкүров агайыбыз менен болгон маегинде ушул азыркы борбор калабыз. Бишкектин абалына аябай нааразы болуп төмөнкүлөрдү божурап берди эле. Бишкек бул атайын шахмат түрүндө салынган шаар. Көчөлөрү тоодон ылдый түшүп аны бойлой үйлөр, мекемелер курулган. Ага кайчылай, күн чыгыштан батышка карай негиздүү көчөлөр. Бул шахматтык схема менен Бишкектин абасы ар дайым тазаланып турар эле. Тоодон соккон шамал шаардын ичиндеги абаны ылдый көздөй сүрүп, тазалап, шаар ар дайым өзүн өзү желдеп таза болчу. Азыр жалаң сабатсыз акча дегенде аба менен иши болбогон мэрлер ар кайсы курулуш компанияларына ойлонбой эле экологиялык эсепке албай туруп, курууга уруксат берип жатып, Бишкектин төрт тарабын блоктоп салды. Жыйынтыгында шаардын ичи мурункудай жапжашыл, салкын, жарык болбой калды. Буйугуп боппос болуп кара түтүн ыш басты деп аябай нааразы болгон эле агай. Мен ишенем, президент Садыр Жапаров катастрофалык абалга кептелген борбор калабыз Бишкекти туңгуюктан чыгарып, көптөгөн көйгөйлөрдү чечип эмки шайланган мэрди өз көзөмөлүнө алат деп. Бишкек шаарынын мэрлигинин орду эмне үчүн ушул убакытка чейин сарымайдай сакталып турат деп ойлойсуздар? Анткени ал орунга отурчу адам жүгүрүп гана иштеши керек. 30 жылы топтолуп калган маселелер жык жыйма. Мэр болом дегендер демиңерди басып, эң биринчи өзмөргө суроо бергиле. Мен Бишкекти катастрофалык абалдан кантип чыгарып, кайрадан жапжашыл шаарга айландыра аламбы деп. Мэр боло калып, чемодандап акча кылып, курулуш компаниялары менен иштешем деген акмак ойдон алыс болгула. Ансызда борборубуздун көркүн бузушту, булгашты, жетишет. Бактыгүл Иманбек кызы.